Саламатсыздарбы, урматтуу достор. Менин катталуучуларым, сак саламатта турасыздарбы, аман эсен жүрөсүздарбы? Эми жалпы жана көптөгөн кайрылуулар боюнча мынакей мамлекеттик мүлктөрдү жеке жакка берүү боюнча кол коюлуп атат. Бийлик, өкмөт ошол боюнча иштерди жүргүзүп атат. Президент ошол жерге кол коюптур деген көп бузуучулар болуп атат. Анан көп абдан жалпы мамандык каражаттарда эмес, социалдык тармактарда чакырыктар болуп атат да. Мамлекеттик мүлктөн колуңду тарт. Бул элдин байлыгы. Муну сатып таркатканда бул маңкуртчулук, бул мамлекетти жок кылат деп кыйкырыктар болуп атат. Ошол эркини колдогондор абдан көп болуп атат. Мына мага дагы ошол боюнча кайрылуулар чыгып атат. Эми мен айтып кетейин деген мындай да. Бул биринчи кезекте жанагы чарбачылык иш жүргүзгөн мамлекеттик ишканалар жөнүндө болуп атат. Мамлекеттик ишканалар жөнүндө. Бизде өзүңүздөр билесиздер, Кыргызстанда мамлекеттик ишканалар абдан көп. Госпредприятиялар деп коет, ГП деп коюшат, коомчулукта таанаганда. Анан ошол эле кайсы бир чарбачылык иштерди жүргүзүп, негизи бюджетке киреше алып келе турган максат коюш керек эле да. Бирок мына 30 жылдык тарыхыбызда биз көрдүк, мамлекет эч качан эффективдүү менеджер боло албайт. Алар кыйраткан деле бир киреше алып келе албайт. Киреше алып келсе дагы ошол кирешенин негизи алып келе турган потенциалынын айрым учурда 5%, 10%, 15% жыргап кеткенде эле бир 20%-ын алып келет. Ал эми жанагы 80%, 100%, башка 200-300% потенциалы бар ишканалар өлбө жаным өлбө болуп кетет, же болбосо жалпысынан бул минус болуп келеткан да. Бизге ашка жүк, башка жүк болуп эле келеткан нерсе. Эми мынакей мындай белгилүү кирешелүү мамлекеттик ишканалар бул ГП Темир, ГП Кыргыз көмүр, же болбосо мисалы мына аэропорт. Биз дайыма кыйкырып өкүрүп чыгып, бул болсо стратегиялык объектилер, муну белгилене болбойт деп атпайбызбы? Мен деле популист болсом, азыр ушу отуруп алып кыйкыра берет элем. Мамлекеттик мүлктөн колуңарды тарткыла, бул элдики, силердики эмес, болуш акмаксыңар, итсиңер деп. Анда мен албетте мисалы көпчүлүккө мындай жакшы көрүнөт элем да. Карпек азамат экен, мамлекеттик мүлктү колдоп атат, патриоттуулук экен деп. Бирок башкача ой жүгүртүүгө мен сиздерди чакырам да. Бул көп учурда популисттик чакырыктар, туугандар, популисттик чакырыктар. Себеп дегенде мамлекет өнүккөн мамлекеттер ишкана жанагындай ГП мамлекеттик ГП деп дегеле кармашпайт. Кармаса бир айрым стратегиялык, мисалы ок чыгаруучу, же болбосо мисалы курал чыгаруучу бир заводдорду эле кармабаса, мындай жеке жакты кармабайт. Мынакей өзүңүздөр билесиздер, баягы улутташтырып ВИЧЕС пансионатын мамлекеттештирип, анан ошо башкарууга мамлекетке берип койдулар. Эмне болду? Там тарагы чыгып, ал жерде тааныш билиштер отуруп, ким каалагандай ар кандай эс алып атып, азыр ВИЧЕСке барып көргүлө. Там тарагы чыгып эчтекеси жок болуп калды, туугандар. Баягы кычыраган, жаркыраган ВИЧЕС жок, жеке жакта болгон ВИЧЕС жок, туугандар. Ошондуктан мына бул бир көрүнүшү. Мисалы биз айтып атабыз, аэропортту сатпаш керек, аэропорттон колуңарды тарткыла депчи. Туугандар, дүйнө жүзүндө өнүккөн мамлекеттер, чоң-чоң хабтар, абдан жакшы иштеген, чоң миллиардтан киреше алып келген аэропорттун баары жеке тарапта, же болбосо жеке тараптын көзөмөлдүк пакет акциясы бар тарапта да. Мына биз кыйкырынып өкүнүп атып, аэропортубузду бербейбиз жеке жакка деп дайыма каршы чыгып атып, мына жакында эле аэропорт Алматы өзүнүн аэропортун жеке жакка берди. Контролдук пакетти, акцияны жеке жакка өткөрүп берди, жеке жак башкарып калып атат. Эми ал жерде эң жакшы ыңгайлашкан абалда турат. Бизде аэропорт мамлекеттики болгондуктан ал жерде тааныш билиштер коюлат. Көрдүңүздөрбү, менеджерлер бир жылдын ичинде орто эсеп бир жылда алмашып турат. Ал деген менеджерлик эмес да. Ар сайын бийлик алмашкан сайын, же болбосо бир чоң жетекчи жакшы бийликке келген сайын өзүнүн тааныштарын коет. Ал өзүнүн тааныштарын коет. Анан жанагы мурда отурган профессионалдарды, же болбосо жаңы үйрөнүп келаткан адамдардын баарын алып туруп чыгарып салышат дагы, анан өзүнүн кызыкчылыгына албетте иштейт. Ушинтип отуруп биз өнүкпөйбүз. Биздин аэропортубуз
мышык ыйлаган абалда негизи. Бул кирешелүү болуп эсептелет. Туура элге жарыялап жылда миллиардтар келди деп аны элге жарыялап айтат. Бирок бул аэропорттун 1% 100% потенциалынан 1% да. Муну биз башкача кылып өнүктүрсөк болот эле. Түркияда 60га жакын аэропорт бар. Анын бардыгы 90% бул жеке тарапта. Мына сиздер учуп аткан Сабиха Gökçen деген аэропорту Түркия мамлекети бул жерди эле бөлүп берип койгон. Жеке жакка конкурс жүргүзүп туруп эле, мынакей 25 жылга ушул жерди алгыла, иштеткиле, аэропорт кылгыла деп бүт шарттарын түзүп берип койгон, коммуникация, бүт жыштыктардын баарын берип койгон, ыңгайлаштырып, мамлекет эмне беришин баарын. А калганын баарын мынакей бизнес кыла бер, 25 жылдан кийин мага ошол эки аэропортту жери менен толугунан кайтарып бересиң деп коюшканда, 1,5 жылдын ичинде Килейген аэропорту жеке жак салып койду. Азыр Сабиха Gökçen иштеп атат. Албетте кирешенин баары азыр жеке жакка кетип атат. Себеп дегенде кеткен каражаттын баарын алып толтуруш керек. 25 жыл өткөндөн кийин кайтарып берет. Биз дагы тышкы башкарууга ошентип беришибиз керек. Мамлекетти биз кайра ушу жеке жакка ушу ишканаларды мамлекеттик бизге ашка жүк, башка жүк болуп аткан жана коррупционерлерди багып аткан, тууган, тааныш, билиштерди багып аткан ишканалардын баарын биз жеке жакка өткөрүп беришибиз керек. Жеке жак болгондо өнүгүү болот туугандар. Кайсы бир деңгээлде бир акцияларын калтырып койсо болот. Мисалы 49%, 30%, 20% акцияларды мамлекет өзүнө калтырып койсо болот. Андан эчтеке болуп кетпейт. Баары бир аэропортту көчүрүп кетпейт. Аэропорт Кыргызстанда эле болуп кала берет. Башка ишканаларды көчүрүп кетпейт. Ал Кыргызстанда эле болуп кала берет. Бирок аны жеке жак ишке толугу менен башкарып, контролдук пакети 51% болобу, 70% жеке жакта болсо, ал өнүгүү болот. Мамлекеттен биз башка нерсени талап кылышыбыз керек. Туура мынакей жеке жакка берип атасыздар, бирок мунун баары ачык, айкын болуш керек деп ошону талап кылышыбыз керек. Жеңден өзүнүн тааныштарына, жакындарына берилбеш керек. Аэропортто мисалы жанагы болуп кетпеди, Татарстандын бир компаниясы берилет экен деп, бир Татарстан, же болбосо бир эч ким тааныбаган, билбеген компанияларга берилип кетпеси керек. Алар ошондо эле ал жерде тымызын сүйлөшүүлөр, бирдекелер болуп атат деп ойлошубуз керек да. Ошондуктан биз ачык болуш керек. Дүйнөлүк брендтер келип башкарууга алыш керек. Дүйнөлүк брендтер келип иштетиш керек дешибиз керек да. Ошондо бул объектилер өнүгөт, антпесе мамлекет өнүкпөйт. Азыркы мынакей буга чейин аэропорттун жетекчиси Бакыт Сыдыков деген мырза ашып кетсе 2-3 ай эле отурду. 2-3 айдын ичинде өзүнүн адамдарын койгонго жетишти. Андан кийин мынакей дагы бир президент келди. Азыр ал эле көп отурбайт. Ал деле 1 жыл ашып кетсе, 1 жыл ичинде ал киши эмне кылганга аракет кылат? Албетте өзүнүн тааныш билиш жакындарын койгонго аракет кылат. Ушинтип эле жылдан болуп кете берет. Мындай көрүнүш баардык мамлекеттик ишканаларда бар. Мынакей ошол ГП Кыргыз көмүр, ГП Кыргыз темир жолу, ошол экенин баарында эле ушундай иштер болуп атат да. Мына алмашып кетет, тааныш билиш бүтүлүп биз өнүкпөйбүз туугандар ушинтип отурсак. Анын баарын ашка жүк, башка жүк кылбай, чынында эле жеке жакка бериш керек. Бирок мамлекеттен баарыбыз бир нерсени талап кылышыбыз керек. Туура мамлекет кылып атасың, бийлик туура кылып атасың, бериш керек муну жеке жакка, өнүктүрүш керек, өнүктүрсүн. Бирок ачык, айкын, жанагындай сүйлөшүү жолдору менен эмес, тымыздын жолдору менен эмес, жеңишинен эмес, дүйнө жүзүнө конкурс кылып, жакшы шарттарды аныктап, ошол экени бүт баары ачыктык түрдө эң күчтүү, эң ачык компания жеңип кеткенге аракет кылыш керек дагы, бериш керек. Ал жерде кайсы бир деңгээли башкаруучу тараптар, негизги түбү ошол чет элдик болгону менен, анын мисалы көпчүлүгү эле, басымдуу көпчүлүк иштеп аткандар жөнөкөй эле адамдар болот, биздин эле Кыргызстандын эле адамдары болот, ушул жерде жарандар болот көп эле. Ошондуктан ушундай багытта барышыбыз керек туугандар. Туура түшүнгөндү, туура ой жүгүрткөндү, туура чакырыктарды кылганды үйрөнүп жүрөк. Жөн эле бирөө чакырып популисттик нерсеге алданып, ошол экиге башалман болуп кетпейли туугандар. Мынакей көз карашым ушул жакын арада жанагы Кумтор боюнча, чечим боюнча айтам, жана казино боюнча да айтып кетем дедим эле. Ошол боюнча жакын арада дагы билдирүү кылам. Рахмат туугандар, сак саламат болуңуздар.